Дагы кетиресиңби? Жок, тартпай эле турам мен. Интернеттен кетиришет экен ошентип. Жок. Кетирип да былтыр. Картаң эле кичи, араң эле басат. Эмне дегениңиз үчүн кетирип койдулар? Неме дейт, сен дейт, неме, жолдошуң болсо, мен алмакмын. Жазуучу экен да. Жок, уксун да элдер, чтобы Ак ошондой носки болсун. кийип эле, потолокко түкүрөсүң деди. Ал түкүрөк потолоктон кайра түшөт да мага дедим. Аны ким жуйт дедим. Ак носкиди ким жуйт деп эле мынткем да. Бүт кетирип 20 монтип атат депчи. Я сагалаякты салып алган окшойт. Жолдошум мага кайнап, клиенттерге нормальный жооп бербейсиң сен. Эмнеге аларга реклама кылып атасың деп канча кызылдап койдум. Сезон бою. Сеге аласыңбы деп коюңуз. Сига аласың, сига ал дедим. Ал сига албасаң, эмнеге келесиң дедим да. Деп эле. Жаман реклама болбодумбу? Эле интернеттен кетирип, ушинтип бир келин ушинтип акча табат экен деп. Антип тапсаң жакшы да. Могу мен сатып жүрөм да. Балыктын аты өзү ошондой экен. Эмне кылабыз эми аны? Аты кандай өзү мындай? Сига. Сигабы? Сиге аласың, сиге албайсың экен. Анда сиз мынтиң да, сига жейсиңерби же жебейсиңерби дең да. Жок, сигаң барбы деп сурайт да. Сига жок же бар дейсиң. Мындай айтасың да, анан Сиздикиби? айтсаң эле. Анан сига аласың же сига албайсыңбы деп тигилер де тамашалайт анан. Сига алсаң ал, албасаң кете бер дейм да. Рахмат, эже, рахмат.